Елибиздин туура багытын жеткирүүгө аракет кылып жүргөн карындашыбыз бар. Азыркы сөз Куранбек кызы Жамалга берилет. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah'ım razı olsun. İçinde olsa ayarlarda hoş koyduğunuzlarga. Albatta men söz suraганымдын себеби ошол аялдардын көйгөйлүү маселелерин мен өзүм кечээ келдим. Ош Жалалбад Баткенди кыдырып, ошол жерде дагы миң аялдар чогулуп көйгөйлөрүн айтып атышат да. Эң биринчи көйгөй биз ошол ибадат кылуудан, мынакей слайд-шоудан көрүп атасыздар, 2700дөн ашык мечитибиз бар. Бирок ошол жерде 3-4 гана мечиттин ичинде аялдар намаз окуп турган, даават ала турган шарттары бар. Башка жерлерде жок. Ошол себептен мен курултайда айтып, Азирети муфти менен уламалар кеңешинин жетекчиси Абдышкур Дамбулов ушуга бир көңүл буруп, аялдарга дагы мүмкүнчүлүк түзүп берип, алардын дагы ибадаттарын калтырбаса. Экинчи маселе, ошол слайд-шоуларды да биз көрүп отуруп, мен көргөн жокмун, ошол аялдарга расмий муфтияттан акча бөлүнүп өткөн бир дагы иш-чараны. Ошол себептен мен ойлойм, ошол аялдарга мына Азирети муфти ордуңуз көт болсун, ошол 4 жылга деп бекитип атат, бирок мен ойлойм, бул 2 жыл срок болсо жакшыраак болмок. Себеби дегенде ар бир 2 жылда ушундай отчет берип турса, бул дагы болсо бир реформа болгонго, тезирээк прогресс болгонго жакшыраак болмок. Бирок ошол аялдарга дагы өзгөчө бир көңүл бурулуп, ошол аялдарга бир жакшынакай иш-чараларды расмий, официалдуу, системага түшкөн бир иш-чараларды өткөзсөк болмок. Үчүнчү маселе болсо, ошол биздин концепциябыздын негизинде ошол 2014 жылы кабыл алынган. Ошол концепциянын негизинде азыркы учурда имам фондусу менен муфтият өтө көп чоң иштерди кылды. Аны да концепт биз презентациялардан көрүп атабыз. Бирок дагы эле аттеңдешибиз керек да. Аялдарга ошол деңгээлде 10 күндүк эмес, 3 күндүк бир дагы семинар өткөн жок. Мамлекет деңгээлинде болобу, имам фондусунун деңгээлинде болобу, муфтияттын деңгээлинде. Ошол себептен мен ойлойм, азыркы мына келе жаткан 4 жыл иш-чараңызда да сиздер ошол экил аялдарга бир өзгөчө көңүл буруп, ошол аялдарга эмне себептен ошол аялдарыбыз стипендия ала албайт? Алар ошол 6-чы аялдарыбыз 500 миң адамдарга сабак берет. Мына Оштун, Жалалбадтын, Ош облусунун казылары көрүп эле жүрөт аялдардын сабак берип атканын, иштерин баарын көрүп атабыз. Алар ошол имамдардын кылып аткан радикализацияга каршы иштердин баарын кылып атышат. Себеп дегенде мына биз Кыргызстанда айтып атабыз, 2005-жылы 1 гана пайыз аялдарыбыз радикалдуу уюмдарда болсо, азыркы жылда 24% деп атабыз. Бирок дагы аттеңдешибиз керек ошолорго биз мамлекеттик деңгээлде ошол аялдарга стипендияларды чечип, ошолордун Абу Ханифа мазхабында окутуп, аларга да социалдуу түрдө бир корочкаларды берип, аларга дагы бир иш-чара түзүп берип, жок дегенде бир бөлмө түзүп берип, жок дегенде бир компьютер берип алган жокпуз. Биз ошого дагы аттеңдешибиз керек. Мен ойлойм, азыр ошол сөз сураганыма дагы ошол экил Максат Ажидан көп жылдан бери биз өтө тыгыз иштешип келатабыз. Мына азыр Абдышкур Дамбулов, Зайырбек Жолчуевич үчөөңүздөр биригип, ошол 4 жылдын ичинде аялдарга бир өзгөчө көңүл буруп, ошол илимдүү аялдарыбызды алып чыгып, алардын мындай коомдун башаты кылып, себеп дегенде кандай болсо тарбия берүүчү, ошондой болуп тарбия алуучу дегендей, биз ошол тарбия берүүчү энелерибизди өтө жакшы тарбиялаганга ойлойм. Кудайым буйрса ошол 4 жылда өкмөттөргө бир аванс аялдарым өтө капа болушту. Ош Жалалбад Баткендегилер эмне себептен мусулмандардын курултайы деп туруп, жалаң эркектер чогулуп атасыңар. Демек бул эркек мусулмандардын курултайы деп жазыш керек. Бул жерде жалпы мусулмандардын атынан сүйлөгөнгө мүмкүн эмес деп. Мен ойлойм, бул жерде дагы Максат Ажи кийинкиде бул проблемаларды чечкенге аракет кыласыздар. Себеп дегенде бул биз мамлекет светтик мамлекет, диний мамлекет эмес. Ошого жок дегенде 10%, 20%, ошол аялзатыбызды дагы алып келсеңиздер, мен өзүм эле уюштуруп бергенде жарайбыз, ал эч бир проблема эмес да. Ошол себептен такыр аялдардан коркпоңуздар, биз тескерисинче аялдар коомду көтөрөлү, мамлекетти көтөрөлү, коомубуз жакшы жашасын, үй-бүлөбүз бактылуу болсун деп ошол 20 жылдан бери көп кызматтарды кылып келатабыз. Аллахым разы болсун. Мен ойлойм, ушу биздин айтканыбызды Зайырбек Жолчуевич, Максат Ажи, Абдышкур Дамбулов бир отуруп, бир системный, программный бир кагазга түшүрүп, ошол бир 4 жылдан кийин такнакай бир отчет бересиздер деп. Аллахым разы болсун.
Аллаху акбар. Құранбек жаман қызы, Алла разы болсын, тілектеріңізді Алла қабыл қылып, ұсынышыңызды Құдай бұйырса еске алабыз деген ойда болсын. Урматтуу делегаттар, чыныгы азырында баяндамачылар бар.